Салам достор, бүгүн 7-июнь 2025 жыл Базар шоу каналы Акчыбек Акылбеков. Бул видеодо Портер 1, Портер 2 болот. Каналга катталып сөзсүз лайк басканды унутпагыла жана видеонун аягында тетека турган сабактарды чыгарам. Видеону акырына чейин көрүүнүздү сунуштайм. Биринчи Портер 2. Жылы 2009, баасы $12,500. Коробка автомат, расход 8 Кожный салон, двускатный, борттун ичи ушундай. Дагы бир Портер 2, Kia Bongo бул. Жылы 2019, пробег 150 000, механика 6 ступка, баасы $10,900. Коробкасы механика 6 ступка, кожный салон. Двускатный был, да. Бул жерде Портер 1 турат. Баасы $700,000 сом. Объем 2.5, жылы 2002. $700,000 сом. Двускатный. Kia Bongo. Односкатный экен бул. Дубль кабины, кожный салон. Коробкасы механика. 5 ступка экен. Баасы азан коюп турмун. Пробег 200 000, объем 2.9, баасы $8,500. Дагы бир Kia Bongo бул жерде. Бул дагы баасы азаныраак эмес. Жылы 2018, пробег 191 000, баасы $9,900. Коробкасы автомат экен. Кожный салон. Двускатный. Hyundai Porter 2. Двускатный. Коробкасы механика, кожный салон. Баасы $700,000 сом, объем 2.6, жылы 2005, коробка механика. Kia Bongo. Объем 2.5, жылы 2018, баасы $12,000. Кожный салон, коробка механика 6 ступка, жок 5 ступка. Портер 2. Двускатный.
Кожный салон, коробкасы автомат. Жылы 2019, объем 2,5, баасы $11,500. Свежий перегон из Кореи. Коробка автомат, расход 10-11. Бұл жерде дагы бир состояниясы жакшы Porter 2. Двускатный, нарашкасы бар. Кожный салон, коробка механика. Пробег 178 000, жылы 2019, механика, баасы $13,500. Kia Bongo. Жылы 2018, объем 2,5, пробег 131 000, баасы $11,999. Коробка автомат. Кожный салон. Двускатный. Эгерде лайк басып болсоңор, сөз түрдө лайк басып каналга каттап боло. Дагы бир Porter 2. Жылы 2019, баасы $13,900, коробкасы механика. Кожный салон. Бул жакта Сапоко дагы кичине аз калды, жакында жетебиз. Porter 2. Объем 2,5, расход 10. Жылы 2018, пробег 236 000. Баасы жок экен. Жок, баасы $11,500. Кожный салон, коробка механика, 6 ступка. Салондо кыргыздардын номеру турат. Билбейм, ушунукубу же башканыкы. Двускатный. Kia Bongo бул жерде. Жылы 2019, пробег 177 000, объем 2,5, баасы $12,600. Без пробега по Кыргызстан. Растаможен не оформлен дейт. Коробка 6 ступка, механика, кожный салон. Porter 2. Пробег 116 000, 2,5, дизель. Коробкасы автомат, баасы $13,500. Кожный салон, коробкасы автомат. Двускатный. Kia Bongo, азыр ушу уже Сапоко барабыз жакында. Kia Bongo, Кыргызстандын номерунда. Жылы
2015 коробкасы механика, объем 2.5, баасы 950 миң сом. Коробкасы механика, 6 ступка, кожный салон, двускатный. Biz Sapako'da geldik. Жылы 92, объем 3, усиленный рама, газ 53, ошондой газ 53'тин рамасы турат бул жерде. Баасы 520 миң сом. Двускатный, борттун узундугу азыр санап көрөлү. 5 метрди чыгат экен да борттун узундугу. Да, бир Kia Bongo, коробкасы автомат, кожный салон. Жылы 2018, объем 2.5, баасы $10.500. Двускатный, борттун узундугу ушундай. Нарашкасы бар Porter 2, $12.600, жылы 2019, объем 2.5, коробкасы автомат. Кожный салон. Двускатный. Hyundai Porter 2, жылы 2021, баасы $14.900, объем 2.5, коробкасы автомат. Двускатный рама, борттун ичи абалы ушундай. Бул жерде дагы бир Porter 2, Hyundai Porter 2. Жылы 2019, пробег 256 миң, баасы $13.500, коробка автомат, расход 8-10. Тетиги сапог, жылы 92, баасы $750 миң сом экен. Азыр жанына арабыз. Жылы 93 экен, объем 2.9. Коробкасы механика. Односкатный. Борттун узундугу, асты жыгач, үстү рамасы темир. Дубль кабинасы да бар экен. Баасы $750 миң сом. Видеонун аягында ушу арзан спринтерде чыгып калды, ошону да кошуп коеюн деп ойлодум.
2002-2004 баасы $13.500. Жылы 2004 коробкасы механика. Так, односкатный парковка бар екен. Дубль кабина. Коробкасы механика.